Барыбыз билебиз, биздин эфирлердин бардык эфирлерге мындан ары буюрса бул флешмоб өткөнгө чейин биздин конокторубуз өзгөчө коногубуз десем болот, ар дайым келип турмакчы болгон. Ал жалпы Кыргызстанга таанымал, дүйнө жүзүнө таанымал, Кыргызстанды таанытам деген Гүлзат Мамытбек жана бүгүн дагы конокто моделдик агенттиктин ээси Алим Серебров жана дизайнер Айнури бүгүн бизде конокто. Саламатсыздарбы? Манаңыздар жакшы. Кол чаап коюучумуз Ооба, биз да чаап коёбуз. Гүлзат эже, бүгүн жалгыз эмессиз. Эмне себептен бул инсандарды жаркыраган кыргыз элине таанымал болгон инсандар жаныңызга алып алдыңыз? Же жан сакчыларбы? А, жок, бул кишилер менин дем берүүчүлөрүм. Эми дем берүүчүгө дагы дем керек экен да. Алим Серебров, бул киши өтө жакын киши мага. Мага идеяларды берип турат, жакшы ойлорду берип турат, пикирлерин айтып турат. Айнури, чын эле энди эл ичинде жок адам да булчу. Элде жок аттырбай. Бул киши дизайнер, бул киши менин образдарымды жараткан. Гүлзат эже сизге моундай жарашат. Котуруңуз, котуруңуз, сизге бул цвет жарашпайт, бул түз жарашпайт, бул түз жарашат, эми бул түздү мындай кошуш керек деген. Образ дегенде бул стиль, э? Стиль, ооба, стиль. Мен азыр шляпа кийип чыгып атам, анан кийин кичине мындай ханша болуп да чыгып атам, сүрөттөрүмдү көрүп атышат инстаграмдан биздин көрүүчүлөр. Ошо анан биз чогуу флешмобту баштадык, чогуу концертти баштадык. Сольный концертти бербейсизби Гүлзат эже, бардыгы даяр деп ушул киши келди мага, Алим Серебров. Анан бүгүн ойготтум, Алим, алтыным, берекем, турбасаңыз болбойт, таңкы эфирге келбесеңиз болбойт деп эртеден бери дем берип атам. Анда бул идея кантип келип калды? Ушуну үчөөңүздөр чогулуп калыптырсыздар, бул команда кантип түзүлдү? Ошол боюнча айтып бериңиз. Дрим тим. Гүлзат эже менен иштегенге 1 жылдан ашып калды. Анан баягы акыркы клибинде иштедик чогуу. Баягы анан ойлоп отуруп, анан кичине орусча айтканда скучно болуп кетти. Анан ойлодук ошол Кыргызстанга баягы кандай жол менен бир позитивге чакыруу максатында анан баары көчөдө карап кетип баратсак адамдардын жүзү аябай капалуу, кайгылуу, анан баягы маршруткада кетип бараткан адамдардын да мындай жүзү, анан ошо ойлодум Гүлзат эже ошо бир көңүлдү ачат болуш керек деп да, анан кечинде чалып эле айттым жолугуш керек срочно бүгүн дедик, анан жолугуп анан идея бердим, анан таң атканга чейин уктаган жок Гүлзат эже, кайра кайра чалып ой каяга мындай кылабыз, мындай кылабыз деп маршруткага позитив керек. Ооба, анан жалпы кыргыз элине чындап позитив берели деген максат. Бул жерде баардыгыбыз биригип бийлеп күлүп жыргап баягы бул кечти 30-июнда баарыбыз биргеликте жакшы күн өтөт деген ишенчим бар. Сонун, сиз дароо колдодуңузбу? Али, Али, эмне кылалы, эмне кылалы десем эле концерт кылышыңыз керек. Сиз сольный концертке даярсыз, ырларыңыз бар. Биз баарын тең уюштуруп беребиз, баарын тең колдоп беребиз дегенде эле күчтөнүп калды элем. Чын эле эрте эмеспи? Эрте эмес, э? Анан кийин Айнури айынчы кантип кошулуп калды? Айнури, Айнури экөө бир, бул киши бул эки эгиздей да, эки эгиздей. Тандем деп коебуз. Тандем, үчөөм тандем. Анан кийин эми Алим Серебровдун үстүндөгү бүт эле кийимдер ушул кишинин колунан чыгарылат, э? Да. Эми бул эми бул кийимдер элде жок кийимдер да. Чындыгында эле ооба. Эң сонун. Негизинен азыр көптөргө суроо жаралдыш керек. Гүлзат эже флешмоб өткөрөм деп атпайбы деп эле. Анан ал жака моделдер менен дизайнерлердин кандай тиешеси бар? Эмне кылышат болду экен алар чогулукта деп? Эмне кылып алып атасыз? Алар билет да. Алар дагы билишет. Алар дагы билет. Модельдер да болушат. Биз да билебиз, сиз да билесиз, Кудай буюрса билетебиз. Негизи би бул бийик толкундар. Бийик действие деп коет. Эми ар кандай толкундарда болсо кайгы, капа, көрө албастык, ачуу, анан кийин коркунуч, зеригүү, мындай кубаныч, анан кийин действие деп коет, кыймыл аракет. Эми тура калып эле кыймыл аракет кылып эле бийлеп калсак, бул кыймыл аракетинин толкуну да. Ошондо көңүлүң ачылат, анан башында сергитишет, жакшы ойлор келе баштайт, сен жакшы нерселерге даяр болуп баштайсың. Бий бул жакшы нерсе. Анан мен кичинекей флешмобторду өткөргөм. Бишкекте өткөргөм, Астана, Атырау, Караганда. Бир 200-500 кишиге жакын. Эми бир башкача энергетикада да бул чогуу бийлеген нерсе, чогуу моундай чогуу кыймыл аракет жасаган нерсе, анан музыканын астында болсо ал бир башкача нерсе да. Ошого 10 000 киши жолтушубуз керек. Биз Black Eyed Peas'тен эч кандай кем эмеспиз. Алар Чикагодо чоң бир 500 000 кишиге эме өткөргөн.
дүңгүрөгөн дүйнө жүзүнө. Эми биз азыр СНГ-га дүңгүрөп турсак, анан кийин бүткүл дүйнөгө дүңгүрөйбүз. Буйруса. Бизде видео фрагмент бар, чоо көрөлү, даяр болсо, сиздерге тиешелүү. Ооба. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул флешмобко сизде катышыңыз себептегенде баш байге бул мыкты үлгүдөгү уюлдук телефон жана жалпы тайпа болсо ысык көлгө жолдомо болчу. Ооба, биз да жакшы билип калдык. Бизде аракет кылып калгыла, силер жакшы билип койгула. Мен өзүмдүн окуу борборум бар да, ошол окуу борбордун атынан iPhone X деген жакшы телефон болот, уюлдук неме аппарат лидерине. Бир 10 киши жолтуп алды лидерин, тайпанын башчысына. Ошондой жакшы билек. А эгер башкаларды да катыштырам десе, катыштыра бересиң. 10 киши, 20 киши, 30 киши канчалык көп болсо, ошончолук жакшы. Эми бүткүл Кыргызстанга ушундай чоң жарыя кылып атабыз. Ош, Бишкек, Жалабат, Баткен, Нарын, Ысык Көл бардыгы катышат. Бард тең бийлей алат. Мен ошого чоң ишенем. Немелери движениялар өтө эле оңой. Мынтип эле, мынтип коесуң, канат жаясың, анан кийин чекирип коесуң. Оп-оңой. Аны YouTube-та издеп тапса болот. Ошо азыр сөздү мен Айнури сиңиме бергим келип атат. Айнури бир башкача кыз, бул мындай бунун фантазиясы өтө укмуш да. Анан үчөөбүздүн тең деңгээлибиз бул планета. Үчөөбүздүн тең ой жүгүртүүбүз планета. Айнуринин ошо эскиз тартып, мен планетага даярданып атам, мен планетага даярданып атам дегендер аябай сонун да. Айнурчика, сизге да сөз берелинчи. Кыргызча, орусча аралаштыра бериңиз эми. Азыр ошо Гүлзат эженин концертине даярданып атабыз. Аябай необычный образдар жаралып атат. Өңдөрү аябай мындайча айтканда кислотный өңдөр. Мындайча айтканда салатка вареньяны кошуп жегендей эле. Баары аралаштырып коёюн. Ооба, бирок бир мындай башкача даам менен. Бирок жесе болот. Жесе болот, жейгиликтүү. Ошондой образдар менен как раз таки ошо флешмоб старт алган атат. Бул деген еще Кыргызстанга эмнегедир биз кара жана ак эле өңдөрдү кийгенди жакшы көрөбүз. Именно Гүлзат эженин флешмобу менен бул деген яркий өңдөр менен чыккан атабыз. Позитив, ооба. Ошол идеянын баарын каяктан аласыз сиз? Идеянын баарын кинодон алам, музыкадан алам, анан кээ бир адамдар жакса, мисалы үчүн кээ бир инсандар кызыктуу. Гүлзат эже, ооба, Гүлзат эже өзгөчө бир илхом мен үчүн. Ондо келаткан эле бир энергия, энергия, фэнтези кинолор чыгып атпайбы азыр ондой. Жарылайын деп атканбыз. Экшн, өзүнчө эле. Гүлзат эжеге айтып келем, сизге бүт эле өң жарашат деп. Негизи дагы бир направление айтып кетейин, жакшы бир жаңылык бар. Зип-поп деген суп маданият жаралып атат. Кыргыз поп. Аз кей-поп сыяктуу. Аз кей-поп азыр жарып атпайбы? Биз кореялыктардан дагы мыктыбыз. Аларды кичине кемсинткендей болбойюн, бирок биз өтө мыкты элбиз да, алардан кем калбайбыз, ашса ашарбыз, бирок эч кем калбайбыз. Ошо субкультуранын негиздөөчүсү Алим Шилидиров. Зип-поп деп чыкканда эле бул кандай деп мен өзүмдө бир аябай неме эттим, канаттандым. Ошол жөнүндө да айтып бериңчи. Идеялар кайдан келет сизге? Күнү түн уктабасак баягы бир нерсе менен алек болуш керек. Анан ошо идеялар жаралган сайын баягы Айнура экөөбүз постоянно бир связьде болуп турабыз. Анан идея келгенде сразу бир жүзгө айтып, анан ошону ишке ашырганга аракет кылабыз. Өзүңүздөр билсеңиз керек, былтыркы жылы жөн эле тобун ачканбыз. Это бул зип-поп направлениеси болот. Анан бизде
қарап отырсақ күзетшенің бізге баяғы чоң-чоң бір емесі бар екен, баяғы оқшылыштығы ұнан күзетшені шықырып, зипоп қылып базыр бұйырса. Күзетші қорққан жоқ деп. Қорққан жоқ, сразы ле мақыл болсын. Күзетші зипоптың ханышасы болу алды. Демек жайыл отады, бұйырса. 17-сінде құдай бұйырса әлімдағы чоң бір марек өткөріп отады. Ошол жаққа шықырып кетсеңіз тағы, естетіп қойды. Модельный агентствоны бұл 3 жылды қолды. Ошол айдан жетадыз, 17-ші үйінде қолды. Қазақстандан ұртшыларды өту атадыз, қолықтарызды. Кюп-оп ұртшылар, мән-мән. Бұл салаке 17-сінде дағы, 30-сында дағы соның жаңылық болады екен. 30-сына сіздер дағы қатшыңыздар ұрматы өтелі көрші. 17-сінде дағы келіңіздер. Себе Алим Шырыбров мұқты дизайнерлерінің бері алжақта олады. Сізге дағы чоң рахмат, біз күнде көршіңіз. Сізді ертең де шақырауыз, анарқы күнде шақырауыз. Бұл сәне сіздерімен бір айы біз жәрмай болмасты қойын. Азыр бұл Әйфетті дағы сіздер үшін ескерту бер өтіңіз, қызықты видеолорды жүктіп тұрауыз. Барыңыздарға екілік, әдемі біздің әйфер ұлан өреді.